саламатсызбы? Үйдөн чоңдордон бирөөлөр барбы? Жок, алар Россияда иштеп жатышат. Биз агам экөөбүз эле. А сен 18-ге чыктың беле? Ооба. Анда абдан жакшы. Сен демек жергиликтүү шайлоолорго катышып отурбайсыңбы? Ооба. Анда мен сага бул маалыматты таштап кетейин. Бул жерден толук маалымат билип алсаң болот. Сен Кыргызстандын жана өзүңүн келечегиңе жооптусуң. Шайлоого сөзсүз бар. Макул. Буйыл мен шайлоого катышам. Жиндоо болбойчу? Ал жерде баары сатып алынган да. Жок, буйыл биометрик аркылуу добуш берет экенбиз. Ал эч нерсени чечпейт. Бизге чейин эле баарын чечип коюшкан. Мен ата энемдин Кыргызстанга эртерээк кайтып келишин каалайм. Эгер баардыгы чечилген болсо, биз ушинтип олтура берейлик. Келечегибизге добуш берейин.